өздөрү бир уюм түзүп, биригишип, ушундай биздин мекендештер кырсыкка учураганда, жакшылыкта, жамандыкта биригишип бир жакшы иштерди алып барышканда, эгерде ошол аксакалдар, эжекелерибиз ушундай иштерди жүргүзбөгөндө, мүмкүн бул деңгээлге бүгүн жетпейт элек да. Ушул биздин аксакалдарыбызга, эжекелерибизге бардыгына ушул жаштардын атынан таазим кылып койсок. Рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Ошол сиздерден үлгү алып, азыркы күндө 50ден ашык уюмдун башы биригип, анын аркасында жүздөгөн, миңдеген коомдук уюмдар түзүлүп, элибизге, жерибизге, ошо мекендештерге кичине да болсо кызмат кылып атабыз. Ошол биздин активдүү жаштарыбызга, ошол активисттерге дагы чоң рахмат. Кайдыгерге карабастан мындан ары дагы иштерди жүргүзүп, бардык учурда мынакей Кудай буйруса Москвада башка улуттарга салыштырмалуу маданияттан, спорттон, дин жагынан, негизи эле бардык жагынан биздики алдыда деп мындай мактанарлык айта алабыз да. Мынакей Кудайдын бүгүн улуу күнүндө, улуу Рамазан айында, бүгүн жума күнүндө ушундай эң сонун мүмкүнчүлүктү түзүп берип аткан ушул Нарын коомуна терең ыраазычылык билдиребиз. Себеби дегенде ушул Нарын эли өздөрүнүн айкөлдүгүн, кеңпейилдигин, аябай жакшы сапатын көргүзүп, мынакей жогорку деңгээлдеги форум презентацияны уюштуруп атат. Бүгүн жумушчу күн болгонуна карабастан канча деген мекендештер келип, мынакей Кудай буйруса көп адамдар көп болуп атасыздар. Эгерде бул иш эмес күндө түш келгенде зал батпай калмак экен. Сиздерге терең ыраазычылык, мындан да ишиңиздерди жогорулата бериңиздер, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Биз ушу эл аралык ишкерлер ассоциациясындагы сиздерден ушу аксакалдардан үлгү алып келе жатабыз. Ушул аксакалдарыбыз дагы бир канча жыл мурда кыргыз биримдиги деп бардыгы башы биригишип бир уюм түзүп, коомго кызмат кылып келген экен. Биз болсо азыр жаштар бир аз башкача темпте кетип, баягы ишкерликти өнүктүрөлү, буюрса ынтымагыбыз бар, биримдигибиз бар. Эми бири-бирибизге жардам берели, кол суналы деген негизде эл аралык ишкерлер ассоциациясы деп түзүлгөнбүз. Биздин коомдо 7 дубандын өкүлдөрү бар, жаштар бар, 7 дубандан бар. Бизде Кудай буйруса Кыргызстанда, башка өлкөлөрдө дагы өкүлдөрүбүз бар. Коомго бир аз да болсо, аз да болсо салымыбызды кошуп атабыз деп ойлойм. Аны өзүңүздөр көрүп атасыздар, байкап атасыздар. Кудай буйруса эгер ынтымагыбыз, биримдигибиз ушундан нары өнүгүп, ушундай темпте кете бере турган болсок, моундай залдар аз күндө өзүбүздүкү болот. Кудай буйруса Көкбөрү оюну келди. Маданиятыбыз кандай деңгээлге чыкты, спорт кандай деңгээлге чыкты. Ушунун бардыгын эгерде биз ынтымакта, биримдикте болсок, бири-бирибизге жардам берсек, кол сунсак, аксакалдарыбызды угуп, жаштарыбыз кызмат кыла турган болсок, анда биз чоң ийгиликке жетебиз. Биз Кыргызстанга да үлгү болобуз. Биз бардык башка улуттарга да үлгү боло алабыз деп ойлойм. Баарыңыздарга чоң рахмат, майрамыңыздар менен рахмат, урматтуу